Görgüm gelet miniret, aytkın gelet süyöm gölüm süyöm de. Elesimde gül jatpasa şarpıldap, ırlarımda anda kaysı kasiyet. Советтер Союзунун мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты Кыргызстан эл жазуучусу Түгөлбай Сыдыкбеков. Замандаштардын катарынан алкыл экөөбүз мүнөз жагынан да, кыял жорук жагынан да өтө жакын болдук. Ал дагы артык баш сүйлөп, чогултуштарда чыгып, чеченсип бирөөлөрдү сынап, бирөөлөргө кыйын сынууну таптакыр жактырчу эмес. Ошондуктан бул жагынан экөөбүз төп келдик. Çıkarmağa bolgan pikiribiz köp sürdü. Tuğra gelip yürüdü. Al kişi köpüz. Al 17'sinde ben 20 adedim. Adep tanışkanda. 18 yıldan içinde bizden yoldaştık. Dostluk, kalandaştık. İşlerimiz birimizge birimizge hiç kaçan toz kolduk dağılgan yok. Hiç kaçan birimizge sarakasında tiyizgen yok. Sırdaş, dildeş, kesipteş boydan ömrümüzdü ötköre verdik. Tilekke karşı öte talantlı çoğun akın, özünün en algaçkı jazgan ırların, jakşelen ırların, ulan jetilgen sayın tanıp, jaktırbay, naçar bolup kalıptır dep, ulan giyinki soğuku jazmalarının sapatın götörü, жаңы ыкмаларды табу, жазуу арымын күчөтүү жагында өтө көп иштеди. Ал кулдагы чоң сапат ал ойчул эле, терең ойчул эле. Балдар үйүндө тарбиялагандыктан эне тил жагынан бир аз жардырак болду. Кийинчерээк ал кемчилигин сезип, түндүк, түштүк айылдарга көп барып, тил изилдөө, уламыштардын угуу, элдин турмуш ал жайы менен таанышуу бул кишинин эң негизги бир көздөгөн асыл максаты болду. Акын Алыкул Осмонов 1915 жылы жаз айында Кеңчүй өрөөнүндөгү Кайыңды айылында төрөлгөн. Ал Атенесинин ымыркайынан ажырап, тоголок жетим болуп, көрүнгөндүн колунда өстү. 5 жашында Бишкектеги жетим балдар үйүнө өткөрүлгөн. Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты кыргыз эл акыны Абдырасул Токтомушов. Мен Алкул менен 1927 жылы Токмокто жетим балдар үйүндө тааныштым. Ошол жетим балдар үйүнө көбүстөн алындык. Ал Бишкектеги Крупская атындагы интернаттан барган болчу. Алкул кичинекей тоголок карап ала эле. Күлкүчү болчу кичинекейинде. Керегеңизди чыгарабыз. Алкул жазганга абдан кызыгат. Жанакай кесте, кереге кесте, макала, хабар жазабыз. Өзүбүздүн кесте турмушубузду. Анан кеттин ичинде чыгарабыз кесте. Кийин мен 1928 жылы Ташкентке окууга жиберишти. Ал кул детдомдо барабанчык болчу. Тыпылдап, жылаңайлап баарыбыздын көчөнү тепкилеп, Токмоктун көчөнү чаң сыгытып, хор айтабыз, марш айтабыз. Кийин мен bir yıldan iyi gelsem alkol turnuvalar pedagogik teknikumu gittir. Yani akı azık orun orsulam tiyatrın canına get bırasam yanda öttü. Anan şu alkol katsız bildiğine öngü de bunda bassam alkol eken. Boy çoğun öyüp getmirsem güldü çoğun öyüp getimde. Giyin Kızılırıstan'da bir işledik. Gelgenden giyin. Anan alkol o şu girgende taşkınca makat yazıptır. Менин адресим башка.
internattın koroğusundan uçup çıktım dedim. Hani bir koroğus var oldu. Petyokluğuma geldim, bakım açıldı dedim. Ben o şöyle yürgünde düngür düngür alıkıl dedim. Düngür düngür alıkıl dedim, baravanın kak degen söz öyle de. Anı şu kaç yazı vergen de ayrını kol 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 tutur. Düngür düngür alıkıl dedim. Alıkıl bozulan gezinen asıl maksatka jakşır jazuğu umtulgan. Uğuz makavat sezimi jaşakınga tolkundan tıkan güç tügön bögön uluğu kut bolgon. Eger süyü güçtüü bolsa ölümdön men süyüge teñelüüge akım bar. Говоря об Османове. Кыргыз СССРнын эл сүрөтчүсү, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты Александр Илларионович Игнатьев. Кыргыз педтехникуму улуттук окуу жайынын эң алгачкыларынан болгондуктан, адабият менен искусствого кызыккан кыргыздын таланттуу уул кыздары окушкан. Мен анда биринчи драмалык топко жетекчилем. Ошончо балдардан жаш акын Османов өзгөчөлөнүп, колунан дептерин, калемин сүрч эмес. Это единственное было в 30-е годы заведение. И вот молодежь, поскольку приезжали из дальних аулов молодые парни, девушки, совершенно дети, они поступали на, не на основные курсы, а подготовительные. И мне приходилось с ними иметь дело. И с людьми, уже оканчивающих предтехникум. Я очень сдружился с ними, с этими моими учениками. Они тяготели и к искусству, и к познаниям. Я среди них не чувствовал, понимаете, себя преподавателем. Я чувствовал себя, как я, их уже поведение, возраста. А самое главное, психологическое действие, это сказывалось и на моей творческой работе, вот такое влияние киргизского искусства, ребят. Нашим педтехникам выступали, даже выступал Тактагул. Я вот здесь незаконченное произведение, первый драматический кружок в киргизском педтехникуме. И в этот кружок пошли те талантливые, ребята, у которых было тяготение к этому роду искусства, в том числе вот будущий по тем годам поэт Османов. Здесь он у меня с этим неразлучным блокнотом или альбомом, это скорее альбом, он его сам сделал, он толстый такой, куда он записывал свои стихи, записывал фразы, слышимые от кого-либо. Османов с нами тоже держал связь. Он ходил на выставки, это я хорошо знаю и хорошо помню. Интересовался и изобразительным искусством. Но это крепкое содружество, конечно, у него было. Он позировал Гапару Айтиеву. Айтиев написал его портрет. Идректүү, эмгекчил, адабиятка шыктуу жаш акынды калемдеш агалары чөйрөсүнө бат эле кабыл алышты. Мына ошентип эл жұртты кыдырып, эл оозунан эчен бир жакшы уламыштарды жазып, эл арасынан жандуу сөздөргө кулагын кандырып келгенден кийинки жазган, өзүнө бурулуш берген чыгармасы Махабат жыйнагы. Махабат жыйнагынан тартып, Алыкулдун акындык арымы күчөдү, анын алдына койгон жазуучулук да, акындык да, драмачылык дагы тилеги дээрлик өзүнүн оюндагыдай жүзөгө ашып орундала берди. Алыкулдун мындай чоң атактуу акымдарын ким билтир? Баарыбыз бирге жүргөнбүз, Кыргызстан иштеп жүрдүк, ал Чабылда иштеп жүрдү, Чабыл журналында. Бирок кийин келгенде кызык бир нерсе. Дулдуйган жигит болуп тур. Эч ким менен сүйлөшпөйт көп. Баякыда шайыр эмес. Үнү дагы кандайдыр колдурап баскан жүргөндө башкача болуп. Анан мындай айтканда бай жигиттердей, жаш балдардай шок эмес эле. Анан Алыкул экөөбүз
1930 yılı, 33 yılı biz Darashan'a verdi. Alkul ertemiden, ertemiden tamaksız çıkandan gelip gidip gelip, yoğulup gelip. Düştü gelip, ayet işet, bir kesilatlarda yoğulup gelip. Keçinde gelip. Ama bir gün o işten eminimin çoğul görsün alkul, görünmezdim. Yel bir yakta kımız çekiliyor. Ama bir şaka vardı, ben de gittim bir günü. Gelip köngül dönüyen köngüldü. Çoğun kızgıltımka kaska sırtından orav algan, anın sırtından geçik orav algan bir kitepti görsettü. Kitepti görsettü, ördün altında ben bir ırcastım, ekşi kuplet okup vereyim dedi. Suğun yegini oltırıp alıp, suğunun şarını araşan susundan okutsam, uhmuşur. Tan kaldım. Alıkul su uhmuşur eken son casımlarına güldü. Ülmeyen ırım emez deydi. Ülmeyen ırım emez. Ha kimdi ki? Gürüzün elinin ataktı akını, Şota Ustavelli'nin Yolvar serisinin Camıngan degen romanı dedi. O şunu kırık çalatıp oturdum dedi de. Ama ben bilgimiz mi için de Şota Ustavelli'ni al gözde. Ukkan demez mi? Ağlı kul bilet eken, kuv okkan da. Anam bunu giyin 38. yılı basmağa verip, yani Dikada 39. yılı kitap olup basılıp 40. yıllarda. Ağlı kul tanılıp çıka geldi de, Respublika'da. Kırkıncı yılları alıkul car gütüp, tütün bulatıp, üy caylı olgun. Üy bülünün ıntımağı uzak bolbodu. Nariste kızı çarçağın son, iki yaş ajıraşıp geçişken. Atamekendik soğustu mezgilinde oğurlu akın büt ömürün bir otolu çıkarmasılı karnadı. Ölümdü, jalgızlıktı jana kaygını jengen, ruhi dünyası güçtü alıkul, göptügön poemalardı, piyasalardı jazdı. Al ulu Shakespeare'di, kırgızga tanıttı. Барган сайын алкул ден соолугун ачардаган сайын өзү жүдө тарткан сайын ойчул тарткан сайын чыгармасы күчөп отурду. Аны биз алкулдун томдорун барактап кайсыры кайсы жерде кайсы айда кайсы күндө жазылганына чейин иликтеп көрсөк маселен алкул кургак учугу оорусуна закку тартып өз үйүндө иштей албай калып Koysarı'a varıp, Jetegüz'e varıp, Çolpanat'a varıp işleyen yer uçurlarında bir günde bir neçe yıllardı yazganına güvebiz. Beşir, altır, jetir, üçür. Her biri ulan yazgan sayın kanatlanıp, mazmunu terengdep, çüntüp özünün poetikalık çevirçiliğinin önüktürü oturdu. Bizge muras bolup kalgan alkullun çıkarmaları Akırkı 7 yıldın içinde negizinden yazıldı deyip aytar elem. 1953 yılı dekabr ayında oğrusu abdan küçöp, den soluğun abdan nasarlap, iğne menen dem alıp, azıp tozup kalgan kezde. Dal uşul korodu, anda biz eski üyde turgan kezde biz, alkul geldi bizdikine. Менин үч уулумду катар диванга отургузуп коюп, эркелетип көргүлө булардын үчөөн тең мурду бирине бири окшош козу куйрук экен. Атаң көрүшүлөр киши болот го деп, өзүң алыстап отуруп, мен жакындабайын. Мен оорлу кишимин деп отуруп,
Hem bugün Çolpan Ata'ya baratam. O şerde amançılık bolsa, bayağı gönlüm adatımça, havanın, göldün tazalığından paylanıp işteyim o degen tilegim var. De o şey bizdikinde gelip oturup, hoş aytışıp gitti. Мынасындай улуу жолду баратып, кезек менен күндөр батып, таң атып, күтүлбөгөн бир мезгилде түбөлүк эгер өлүм мени кетсе уктатып, ошол замат арта салып мойнуңа тез чуркап кеткен өрөөндүн оюна көп ыйлабай, капаланбай көөмп кой ысы көлдүн толкун чачкан боюна. Таштан болор, кумдан болор төшөгүм, аз болсо да сыртта калар сөздөрүм. Ölsüm dağı jaratıp mürzümdü, buğdan bolup taskak salıp ödörmün. Osmonov 1953 жылы 12 декабрда дүйнөдөн кайтты. Кыргыз совет адабиятынын классиги Алыкул Осмоновдун артында өтө бай, көөнөрбөс адабий мурасы калды.